Ассалому алейкум, урматтуу Эл Кабар каналдарынын көрүүчүлөрү, жалпы мекендештер, аталар, агалар, кандайсыздар, амансыздарбы? Биздин бүгүнкү чыгарылышыбыз өзгөчө ден соолук тууралуу болмокчу. Биздин Тез Кабар медиа компаниясынан сиздер буга чейин көрүп жүргөн Мехригио жана Зайтун дүкөнүнү жакшы билсеңиздер керек. Түз эле Ош шаарында, Курманжан Датка көчөсүндө, центрде жайгашкан, Шейит Төбөдөн жол чырагынан бери бир аз эле жүргөнүңүздөрдө мына ушул Доктор Али Мехригио жана Зайтун дүкөнүнө келесиздер. Наны ичти. Бул жерде жаңы Наны майлар ичип атасызбы, ачылыштар, майлар? жаңылануулар бар экен, туугандар. Экинчи, үчүнчү. Буну Мен угуп өзүм да таң калдым. Кошумча кылып иши беребиз. Аны тактоо үчүн Мага жазып берип келдим. келе. Сиздерге буюрса чагылдырып көрсөтүп беребиз. Гепатиттин бир канча түрүнө жана андан сырткары атың өчкүр коронавируска каршы жана башка вирустарга каршы көптөгөн органикалык, натуральный чөптөн даярдалган дарылар буюрса Мехригиода азыркы учурда сатыкта экен. Болбойт, кууруп чай бер. Результатын дагы сурайбыз, кандай болуп жатат дегендей. Кана, жүрүңүздөр. Жок, болбойт. Салимжан акабыз ушул жерде, биз акырын кирип Тоок. акабызды кепке тарталы. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Салимжан ака, кандайсыз? Жакшы отурасыңар? Иштериңиз? Үй бүлө, туугандыктар тынчпы? Тынч, кудайга шүгүр. Келип. Клиенттер көп окшойт. А, клиенттер көп, э? Клиенттер көп. Мен ичпейм. Энем товар алып кетип атат. Сакурон, сакурон, а? Ооба. Анан кийин баягы чайдан ичем. Чайдан ичесиз. Мындан дагы ичесиз. Энем бронхит боюнча бизден лечение алып атат. Уже 1,5 ай болуп калды. Иншалла, энем ошо кыйылдаштар токтоп калды. Кыйылдаштары. Иншалла, Алла насип кылса, дарыны дагы уландырып атат, а, эне. Иншалла. Кандай болуп атат, эжеке, дарылар? Результат, дары ичиңиз. Результаты кандай болуп атат? Эффект болду? Байкалып атабы өзүңүзгө? Эффект жакшы болду. Биз дары канча ичтиңиз? 2 ай ичтим. 2 ай ичтиңиз. 2 ай ичтим. Өзгөрүш жакшы болду. Иншалла, дагы эле улантып атасыз, э? Дарым түгөнүп калып келдим да. А, Алла шыпа берсин, жакшы болуп калыңыз. Мен, энеке, жакшы болуп кеттиңиз. Биз акырын кирели. Баягы Тез Кабарды, анан Эл Кабарды көрүп туруңуз ютубтан, телефондон. Болуптур, энеке. Санжан ака, кандайсыз? Жакшы. Мен кире берейин, а? А, кире бериңиз. Кардалар аябай көп го. Ооба, ошондой. Жаңыланууларды уктук, Санжан ака. Бизде жаңылануу көбөйдү. Бизде ошо азыркы тапта ошо ковидка байланыштуу, ошо мынабу жаңы омикрон деген вирустарга каршы эме чыкты, Доктор Али деген продукциябыз чыкты. Бул Доктор Али. Доктор Али ошо аябай сонун. Азыркы күндө ошо бизде грипп көбөйгөн, нафас алыш жолдору, анан ошо адам организминдеги ошо витаминдер жетишпегендиги, кан ошо эме болуп кеткендиги, коюлуп кеткендиги, давление күчөгөн. Азыр баардык адамда 160, 170, 180 давление баардыгында. Анан боордо жировой гепатоз, боордогу май, анан мелердеги, мынау жүрөктөгү ошо ритм бузулуштуктар, анан полный органдагы мелерге өтө сонун, конкретный жардам берет. Бул өтө сонун жардам берет. Анан муну уже ичкениңизден кийин, уже бул нерсени ичкенден кийин уже организмиңиздеги полный эмелерди, витаминдерди, кальцийлерди, магнийлерди полный көтөрүп берет бул нерсе. Машалла. Бул Доктор Али деген чайыбыз. Бирок азыркы күндө бул өтө сонун кетип атат. Мен буну соц тармактарынан көрдүм эле, Салимжан ака. Тагыраак тактап туруп айтайын, жеткирейин дедим көрүүчүлөргө, жалпы калайык. Бул, мисалы, буну семейный, баардык адам үй менен, үй бүлөсү менен семейный, буну без врача назначениясы, без врача назначениясы менен буну колдонсо, иче берсе боло берет. Бала чакасы менен. Баардыгы менен ичсе боло берет. Машалла. Баардыгы менен. Мисалы, эми азыр кичине балдар дагы кичине грипп болуп калып атат. Мисалы, эми алигиндай эме, ар түрдүү нерсе, алигиндай ар түрдүү оору пайда болуп калып атат. Анан бул нерсе климент, куртка дагы, иншалла, пайдалуу болот бул Ой, нерсе. бул сонун турбайбы, а? Куртка дагы пайдалуу. Бул, мисалы, эми семенни колдоно берсе боло берет. Аябай сонун, туугандар. Доктор Али, баягы сиздер Инстаграмдан, Фейсбуктан, Твиттерден көрүп жаткан мына ушул Доктор Али болот. чайы бул. Бунун дагы бир нерсени кайталап коеюн. Азыр бизде 1-марттан дагы акция башталды. Бунун акциясы. Өзү негизги баасы, бунун негизги баасы, ошо Өзбекстандан чыккан баасы 5400 сом. Азыр мынабу 1-марттан баштап 22-мартка чейин бизде акция болуп атат. Акция баасы 2500 сом сатылат. Машалла. 2500 сом сатылат. Что, 50% экен. 50% дагы көбүрөөк, бирок буну арзандатуу максатыбыз бул нерсени биз сатып алыш эмес. Бул элдерде, мисалы, бул нерсени алып ичип көрсүн, колдонсун, мунун результатын билсин деген максатта биз бул нерсени арзандаттык. Ичкендер болуп атабы? Ичкендер бар, эффекттери бар, результат аябай сонун чыгып атат. Результат жакшы чыгып атат. Мына ушундай, туугандар. Ошондой. Даректи билесиздер, Салимжан акамдын Мехригио дүкөнүнө келе бересиздер. Дагы кандай ачылуулар, жаңылануулар Анан болуп атат, Салимжан ака? Бул Доктор Али чайы болду, бул Доктор Али асали бул. Бул Асалидан чыктыбы? Доктор Али Асали чыкты. Бул доктор Али Асали. Бул эмнеге? Бул простатит, аденома, сидик жолу, эркектик кубаты, полный ошо почкаларда болит, шамалдаштарга, анан сидик жолуна, баягы алигинде сидиктер туруп калышына, эркектик кубаттары ошо алигинде жетишпеш эсебине өтө сонун нерсе бул. Өзгөчө мырзаларга көбүрөөк пайдасы бар экен. Өзгөчө мырзаларга ошо доктор Али Асали, иншалла, пайдалуураак. Буну деле кадимкидей эле балдай, асалдай жейбиз. Кадимкидей балдай, асалдай эле бир күндө бир маал бир чай кашыктан, иншалла, колдоно берсе боло берет. Мынакей, туугандар, маалыматты угуп атасыздарбы? Ошондой. Эми, Салимжан ака, мен мисалы сизден бир дары алсам, клиент кардар катары, доктор Али чайды бир күндө канча жолу ичиш керек деген мындай рецепттерди Бул айтасызбы? Доктор Али чайыны, бул өзүбүздүн обычный жөнөкөй ичип аткан чайыбыз бар го, биздин жөнөкөй чайыбыз. Кадимки эле. Кадимкидей эле чай. Кадимкидей чайды ордуна бул нерсени колдоно берсе боло берет. Кадимкидей чай. Бунуңуз бир кыйлага жеткидей. Бул нерсенин составында эң сонун нерсе эхинацея деген нерсе бар. Дагы бир нерсени кайталап кетейин: эхинацея. Бул эмне? Бул эхинацея өзү эмне дей турган болсоңуз, бул эхинацея деген нерсе, бул ысытма, температура деген нерсе болот, билесизби, температура? Температура. Температураны түшүрүштүк кубаты жетет, температураны түшүрүп берет бул нерсе. Азыркы учурдун талабына жооп бере турган дары экен. Азыркы учурдун талабына жооп бере турган болгон үчүн баасын дагы арзандатып койдук. Баасы 2500 сом. 2500 сом, туугандар, 5000 чем-то сатылат экен, сиздерге 50%тен дагы. Бул 22-марттан, 23-марттан баштап баасы 5400 сом сатылат. Кайра дагы. Кайрадан ошондо сатылат. Бул 20 күн эле акция экен да. 20 күн эле акция. Бул бизге Өзбекстандан келген буйрук бизге бул. Ошондой. Уктуңуздар, туугандар, профилден доктор Алини көрөсүздөр дагы. Иншалла. Чамданып чалып келе бересиздер. Дагы эмнелер жаңылануулар болуп атат? Жаңылануулар анан айтып бериңиз. Анан биякта ажыба деген дагы жаңылануубуз бар. Баягы ажыба. Ажыба деген нерсе, бул бизде азыркы көбөйгөн, мисалы, гепатиттер көбөйдү. Гепатит, ошо гепатит Б, С, Д. Азыр бизде, иншалла, Алла насип кылса, бул нерсе ошо сиздин ушу Ютуб каналыңызга, иншалла, койдурушка аракет кылабыз. Гепатит Д отрицательный болуп чыкты, иншалла, гепатит Д. Өзүңүздө. Комплексный, ошо комплексный лечение менен гепатит Д отрицательный болуп чыкты. Бул ошо противовирусный, биринчи очередь адамдын иммунный системасын көтөрөт, кубатын көтөрөт, кальцийсин көтөрөт, магнийсин көтөрөт, адам организмине кубат багыштайт, уже организмди уже кубаттандырып коет. Мисалы, эми алигинде шалдырап уже, анан ошо жашы чоң аялдарга бут оорусуна, бут алигинде кычыраганына, ошо буттар ошо алигинде жидкость жетишпегенине полный ошо конкретный пайда берет бул нерсе. Анан адам организминдеги ошо противовирусный деп коет. Бул ошо алигинде эме дейт, келиндер ошо боюнда болгондо, боюнда түшүп калып атканы, анан ошо дисбактериоз, ошо ич өтүп аткан, алигинде ич токтобойт го, ич токтобогон дагы бул нерсе ошо сонун, ошо эффект, пайдалуу нерсе. Мен ушул нерсени угуп келдим сизге, Салимжан ака. Ажыба. Гепатитке аябай жакшы таасир этет экен депчи. Алган адамдар эми сиздерге айтып атат да, отрицательно чыгып атат. Иншалла, Алла насип кылса, бизде именно ошо гепатит боюнча бизде азыр Чаткалдан гепатит Ддан результатыбыз бар. Гепатит Ддан результатыбыз бар, отрицательный, иншалла. Бул отрицательный результатын каяктан билип келди дей турган болсоңуз, биринчи бизде лечение алды ал адам. Бишкекке барып, Аквага барып тапшырып, уже гепатит Дсы отрицательный, гепатит Бсы 78, 78 эле. 78 эле. Процент калган, 78, жок, 78 эле вирус калган. Вирус чыккан, 100 дагы, 100гө дагы жетпейт. 100гө дагы жетпеген вирус. Бул эми почти жок дегени да. Почти жок. Уже дагы уже 1,5 ай, 2 ай лечениясын алат, болду, уже, иншалла, Алла насип кылса, таптаза болуп калат. Бул сатыкта канчадан сатылып атат? Бул сатык баасы, бул нерсени 3500 сом сатылып атат, 3500. Барың, ана буну дагы акция кылайлы, 2500 сом болобу? Мынакей, туугандар, тегиз. Бул дагы акция ошо бун. 2500 сом. Бул буйрукта жок, бул буйрукта жок, буну мен акция кылып койдум. Машалла. 2500 сом. Машалла. Анан дагы бир нерсени кайталап кетейин. Бул детоксома деген бальзам. Бул детоксома деген бальзам, биринчи очередте азыркы адамдар баардыгы азышка ар нерсени колдонуп жүрөт да, фатзоп болобу, башка нерсе болобу, баардык нерсени колдонуп жүрөт. Биз силерге маслахат берет элек детоксиоманы, детоксиома маслахат беребиз силерге. Бул детоксиома биринчи очередь адам организм ожирение кылып тазалайт, боордо жировой гепатоз сжигать кылат, өттө тыгылыштар, өттө тыгылыштарын жоготот, ашказан казым кылуун жакшылайт, толстой кишечник, жоон ичекти, ич катууну жоготот. Уже адам, мындайча айтканда, лицо дак болобу, дак, иншалла, бир ай ичсин, өзүнчө биринчи сүрөтүн тартсын өзүнүн, андан кийин буну бир ай ичсин, бир айдан кийин мына лицо мындай көрсүн эле, мына салыштырат да мындай кылып. Кадимкидей. Кадимкидей эле. Эмнеге десеңиз, бул нерсени көп адам колдонуп атат азыркы күндө. Салмак түшүрөт, биринчи очередте очищение кылат. Андан кийин уже салмак түшүрөт, уже андан кийин уже кровообращение, кан циркуляция айланысын жакшылайт. Андан кийин секин секин уже витамин, кальцийди көтөрүп бара берет. Уже бул дагы уже бизде өзү негизи акция кетип атты эле, бул сизге келиштен дагы мурун акция кетип атты эле. Буну өзү негизги баасы 1300 сомдон, 1300 сом. Мындан төрт штук ала турган болсо, мындан мындай төрт штук ала турган болсо, мындай премиум класстагы 550 сомдук чайыбызды бирөөнү кошуп беребиз. Кош. Бир, эки, үч, төрт. Буга ушу төртөөгү мынабу бирөөсүн кошуп берилет. Бул акция болуп атат баасы. Аябай сонун да, Санжан ака. Бул азыркы, мисалы, азыр мынабу кырдаалга байланыштуу доллар курстар дагы ойноп кеткенин эсебинен ошо эмеси суммасын биз дагы анча көтөргөн жокпуз. Себеби азыр биз өз негизи булардын баасын көтөрүп чыгышыбыз керек баардыгын, бирок биз көтөргөн жокпуз. Көтөрбөгөн себебибиз ошо элге кыйын, ошо карапайым элге кыйын болбосун деген, жеңил болсун деген ойдон бул нерсени ошо кымбат кылган жокпуз. Аябай сонун, Салимжан ака, сонун нерселерди, баягы элдин азыркы көйгөйүнө дары табыпсыздар. Мындайча айткандачы, мен баягы тез кабардан көрдүм эле, баягы Өзбекстандагы канча миң деген баягы гектар жердеги сиздердин баягы өстүргөн натуральный чөп дарыларыңыздардычы. Иншалла, биз дагы барып каларбыз. Иншалла. Илешип каларбыз. Иншалла. Саякатка. Иншалла, Алла насип кылса. Мына ушундай, туугандар. Дагы бир нерсени кайталап коеюн, биз менен байланышта болуп тургула. Иншалла, Алла насип кылса, тез күндө ошо Кытайдан доктор Мамин деген профессор келип атат бизге. Ошко келеби? Ошко, бизге, мына ушу ишканага келет. Ушу ишканада бизде 15 күн, 20 күн иштеп берет. Бул нерсе эмне үчүн дей турган болсо, бул нерсе инсульттар үчүн алып келип атабыз атайын инсульт. Себеби жүрбөй калган, жатып калган, башка болгондорго, ошо именно инсульттарга ошону атайын жумшап алып келип атабыз бул нерсени. Мындай реальный эле элге кызмат кылып атат деп. Реальный элге кызмат, иншалла. Биздин максатыбыз, иншалла, мына карапайым элдин результатын чыгарыш. Биздин максатыбыз битте: адам рахмат айтып келиш керек бизге. Бул дарыны алдыбы, дарыны алгандан кийин: «Үкө, рахмат». Иншалла, мына биз иштегенибизге уже 7 жыл болду, 7 жыл болду. Аллага шүгүр, альхамдулилля, бирөө келип туруп жалыптанган жок. Эмне деп атат? Только рахмат, силерди ачканыңарга рахмат, баардыгыңарга рахмат. Бул биздики, дагы бир нерсени кайталап коеюн, биздики фирма эмес, биздики ошо Өзбекстандын өзүнүн өндүрүшүндүк дарылар, дары дармектери бул. Натуральный дарылар. 100% натуральный, биологический мунун составы, эч кандай химикат симикат деген нерсе жок. Аябай сонун, Салимжан ака. Биз эми баягы майдалабадык. Кененирээк маалыматты, албетте, Тез кабар каналынан алып алышат. Кирип эле «Мекриги тез кабар» десе, ал жерден 15тен ашык сиздердин съемкаңыздар чыгат. Номерди бересиз, Салимжан ака, экранга камтыйбыз, жазып чыгарып, кадимкидей Инстаграм баракча жана башка дегендер. Анан иштөө тартиби, графиги кандай болот? Биздики иштөө тартиби: компьютерный диагностика эртең менен 8:30дан баштап кечки саат мен 9га чейин биз ошо дүкөнүбүз иштейт. Эртең менен 8:30дан баштап саат 2ге чейин врач консультациясы. Өзүңүздөрдө ушул жерде? Ооба, бизде ошо врач консультациясы, компьютерный диагностика коюлат биякта. Сонун турбайбы? Ошондой. Анан башка, мисалы, чет жактарга, башка областтарга доставка же жана башка отправка? Анан бизде ошо доставкабыз бар, отправкабыз бар. Бизге ошо меден, например, бир продукцияны заказ кылат. Биз продукцияны заказ кылса, биз ошо каяктан, мисалы, эми Талас болобу, Нарын болобу, Ысык Көл болобу, башка Бишкек болобу, мына эмелер филиал бар жайда доставка бербейбиз, ошол жерден эле жеткирип беришет. Жеткирип беришет. А филиалыбыз жок жерлерге, иншалла, биз өзүбүз жеткирип беришке. Кайсыл жерде азыр эми филиалыңыздарды? Азыр бизде Кыргызстандын биринчи Ноокатта бар, Кызыл Каяда бар филиалыбыз, анан бияктан Жалал Абадта бар бизде, анан Бишкекте бар, Таласта бар. А Бишкекте, Таласта дагы барбы? Таласта дагы бар. Машалла, туугандар, таластыктар, бишкектиктер, көлдүктөр, нарындыктар, жалпы кыргызстандыктар номерге байланышып, адресини, дарегин табасыздар. Мекригиодан натуральный, 100% кепилдиги менен болгон мына дарыларды алып колдонсоңуздар, сиздерге, албетте, сунуш кылабыз. Салимжан ака, ишиңиздерге ийгилик. Ажыбаны мага канчага бересиз, ака? Сизге ошо эме кылып берели, эмне дейт? Сал жөнүрөөк кылып бериң. Болду, жөнүрөөк. Мен кылып берем. Берүүнү токтотоюн дагы, алайын акырын. Иншалла, Алла насип кылса. Доктор Али, кааласаңыздар, доктор Алинин балы, кааласаңыздар, бүгүнкү акыркы күндөрдө келген мына ажыба, гепатиттин любой түрүнө каршы чыккан натуральный дарыларды колдонуңуздар. Сиздерге, албетте, сунуштайбыз. Результатын дагы сиздерге Салимжан акабыз өзү ачык эле түшүндүрдү. Буга чейин жалпы болуп эч ким келе элек деп дагы айтты. Мен азыр ажыбаны алайын, анан сиздерге результатыны бир айдан кийин тестти тапшырып, анан сиздерге дагы бир катар Мекригига келип маалыматты беребиз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Экрандагы номерлерге чалып, доктор Алинин балынан. Албетте, татып көрүңүздөр, даамдап көрүңүздөр. Тез кабар, эл кабар менен чогуу болуп туруңуздар. Кызматтабыз, амандыкта жолугушканча.